Бүгүн Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев баштаган делегация Түркияга иш сапары менен барды. Анын алкагында төрага Нурланбек Шакиев Анкара шаарында өтө турган Түрк мамлекеттеринин парламенттик ассамблеясынын кезектеги жыйындарына катышат. Эскерте кетсек, делегациянын курамында Жогорку Кеңештин депутаттары Чолпон Султанбекова, Улан Бакасов жана Айбек Осмонов бар. Эртең 28-апрелде Бишкекте бош иш орундар жана кесиптер жарманкеси өтөт. Анда 6000ден ашуун орун сунушталат. Тагыраагы маалымат технологиялары, курулуш, тейлөө, жеңил өнөр жай, өндүрүш, транспорт, медицина жана башкалар. Билим берүү жана илим министрлиги билдиргендей, жарманкеде 10 университет, 20 кесиптик лицейлер жана окуу борборлор адистерди даярдоо мүмкүнчүлүктөрү тууралуу маалымат беришет. Ошондой эле иш берүүчүлөр менен кесиптик билим берүү мекемелеринин жолугушуусу үчүн аянтча жарманке саат 10-дон 2-ге чейин Бишкектеги Гапар Айтиев атындагы Кыргыз улуттук көркөм сүрөт музейинде өтөт. Канат Бегалиев спорттук курулмалар жана спорттук камсыздоо башкармалыгы мамлекеттик мекемесинин директору болуп дайындалды. Бул тууралуу дене тарбия жана спорт департаментинен билдиришти. Буга чейинки мекеменин директору Айбек Абдумомунов дене тарбия жана спорт департаментинин директору кызматына дайындалган. Эскерте кетсек, Канат Бегалиев 2008-жылы Пекинде өткөн Олимпиада оюндарында грек-рим күрөшү боюнча 66 кг салмакта күмүш медал багындырган. Бишкекте таштандыны кайра иштетүүчү заводту курууну ушул жылдын октябрында баштоо пландалууда. Завод катуу коммуналдык калдыктардын 60%га чейинкисин кайра иштетүүгө мүмкүндүк берет. Бул тууралуу Бишкек шаарын өнүктүрүү агенттигинин директору Курманбек Молдокулов билдирди. HDT Impex компаниясынын ээси жана жетекчиси Ярослав Вебер кошумчалагандай, учурда техникалык экономикалык негиздеме иштелип жатат. Бирок жол картасына ылайык, заводтун курулуш аянтына капсула салуу иши ушул жылдын октябрь айына пландаштырылган. Объект 2 жылдын ичинде полигондун жанына курулууга тийиш. Жаанбаевдин айтымында завод бардык заманбап стандарттарга ылайык курулат. Заводто кабыл алуучу бөлүм жана иргөө бөлүмү түзүлүшү керек. Жалал Абадта коопсуздук 2023 биргелешкен командалык, штабтык жана мобилизациялык машыгуусу жыйынтыкталды. Бул тууралуу облустук милициядан билдиришти. Бүгүн өлкөгө куралдуу кылмышкерлер кол салган учурда массалык башаламандыктар орун алганда күч түзүмдөрүнүн мамлекеттик органдардын аткара турган жумуштары практика түрүндө көрсөтүлдү. Практикалык машыгууга куралдуу күчтөрүнүн генералдык штабынын башчысы Эрлис Тердикбаев, Ички иштер министринин орун басары Октябрь Урманбетов, президенттин Жалал Абад облусу ындагы ыйгарым укуктуу өкүлү Апсаттар Сыргабаев, Жалал Абад облустук милициясынын жетекчиси Жеңишбек Абитов катышты. Машыгууга активдүү катышкандар бир катар сыйлыктар менен сыйланышты. Токмок шаарында өрттүн кесепетинен 6 айлык кымыркай чарчап калды. Бул тууралуу Чүй облустук ички иштер бөлүмүнөн билдиришти. Милицияга Авчаров көчөсүндө жайгашкан үйдөн өрт чыккандыгы тууралуу билдирүү түшкөн. Аталган даректи жашаган 48 жаштагы аял бөлмөдө жайгашкан мешке от жагып, жанындагы тапчанга 6 айлык небересин жаткырып, короого чыгып, үй жумуштары менен алектенген. Бөлмөдөн өрт чыгып, ичиндеги кымыркай өрттүн кесепетинен чарчап калган. Кымыркайдын сөөгүн жардамга келген бейтааныш жаран алып чыккан. Аталган факты Токмок шаардык милициясына катталып тергөөгө чейинки текшерүү иштери башталды, деп берилет маалыматта. Учурда тиешелүү укуктук экспертизалар дайындалды.